Ошто кычыраган кыш келип келди. Мынакей, кар жаап жатат, -1-ди көрсөтүп атат. Жалпыңыздарга ассалам алейкум! Бул видеодо сиздерге ушул мындай Портер унааларын тартуулап көрсөтмөкчүмүн. Аба ырайынын суук ысыгына карабай, дайыма кызматыңыздардабыз. Машина KG каналы. Датасын айталы, бүгүнкү күндүн 8 декабрь 2024-жыл. -1, суук болуп жатат. Портерди мынакей, баас жазылып турганын көрсөтөйүн. Портер 2 интеркулер, 2004, 700 000 сом. 777 07 27 97 номеринде. Коробка механика. Бул Портер 1 2001. Баасын канча деп атасыңар, таксыр? 550 экен. 550 миң, а? Так, спальный менен Портер 1. 550 миң, дагы кеми бар дейт. Эми кузовной иштери бар. Чындыгында мына чиригеп калган неме жерлери бар. Эми мына наращка бар, спальный менен 550 миң, дагы кеми да бар дейт. Так. 2008, бул Портер 2 интеркулер. Интеркулер 880 миң сом, 709 312 653 номеринде. Наращка борттун ичинде жыйылып турат. Колдор дагы ушуп баштады. Бул Портер канча болуп атат экен? 750 миң экен. 2003. Эсим байланыш номерин көрсөттүк. Наращка кабинанын үстүндө, багажник бар. Көрүнүшү дагы жакшы. Портерди канча деп атасыңар? Акчасы? 680 миң. 2001, 755 02 90 29 номеринде. Спальный менен, наращкасы көрүнбөйт. Бул Портер 1 620 миң сом. Наращка бар. Узун жүктөр жүктөдө да бар экен. Мына перекладина кылып коюп койгон. 2002, 620 миң сом, 554 55 00 46 номеринде ээси. Бул Портер 2002, 600 миң сом окшойт, а? 600 миң сом, 550 так 11 08 87 экен. Тартпайлап. Эмнеси? Тартпайлап. Тартпай эле кое беребиз. Так, бул да, бул не, булар уялчактар жаман көбөйүп кеткен го. Уялчактар көбөйүп кетти, мейли. Так, бул Портерди көрөлү. 2000 жылы чыгарылган. Так, бул спальный жок экен. Ассалам алейкум. Канча деп атасыңар? 750 миң сом. Наращка жок, көрүнбөйт. Бул Портер канча болуп атат? Канча деп атасыңар? 700 миң сом экен. 2003. Мына баасын деле жазып койгон экен. 755 11 10 61 номеринде ээси. Наращка барбы же жокпу? Наращка жок. Жок экен. Спальный бар. Бунда көрүнүшү жакшы эле. Так, салону 360 миң километр чуркаган. Мотору дагы өтө жакшы деп атат. Так. Бул Портердин баасы жазылыппы? Жок, жазылбаптыр. Ээси дагы көрүнбөйт. Так, бул Портер 2 133 CRDI 2017, коробка автомат, 870 миң сом. 556 77 77 16 номеринде. Так, бул Портерди сурап көрөлү. Портер сатылбадыбы? Сатылдыбы? А, канчага кетти? Канча? 885 миңге. Жакшы, насип кылсын. Мына азыр көзүбүзчө акыркы акчаларын берип неме болуп аткан экен? Аларман мен, сатарман. А, мынакей. Мынакей, учурашып коелу. Мына мында, валейкум ассалам. Ишиңер жакшы, насип кылсын, а? Жакшы күндөргө мингиле, көп-көп кызмат кылсын. Машина кези каналы. А, так, мына 2018 сатылыптыр. Маалымат кагазында сатылды. Телефон чалбай эле коюңуздар, көрсөтүп эле коюшум керек эле өзү. Жакшы. 885 миң сом дедиби? Мына ушундай жайдары жакшы, ачык адамдар деле болгон жакшы. Так. Бул таксырдан сурап көрөлүчү. Бул 2019га 20 Портер 2 евро 6. Так, маалымат кагазын көрдүңүздөр. Баасын сурап коеюн ээсинен. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? 1 150 000. 1 150 000 сом. Комплектация жакшы, көрсөтүп коелу, таксыр. Уруксат берсеңиз. Так, отуруштарында айдоочуда жылуутудан сырткары желдетүү дагы бар. Бул жайында аябай жакшы. Рулю кожа, рулдун жылуутусу дагы бар, күзгүлөрдүн жылуутусу, кондиционер, антизанос, USB бар. Коробка механика, алты ступкада. 133төрдүн баардыгы эле өзү алты ступкада болот. Анан кийин мынакей ДЭФтин бачогу. Бул ДЭФ билсеңиздер эле, билбегендерге баягы дизелде баягы түтүндөрүн зыянсыздандырып чыгара турган суюктук болот. Аны куюп туруш керек отуруп отуруп. Бул эми экологияга жакшы. Так, бул Портерди көрсөтөйлү. 2021, коробка автомат, 551 95 95 84. Жол чейин ичинде жүрүү радары бар. Бунда да ДЭФ бачогу, алты дөңгөлөгү тең. Так, протекторлор жакшы болду, арканкылары кышкы экен. Анан бул жакта сандыкчасы бар. Электро күзгүлөр жыюлуу баскычы менен кошо, мына монитору атайын коюлган, үч жылууту тең бар. Азыр жогорудагы айткандай, рулю дагы ошо булгары кожа. Так, отуруштарында жакшы мынакей. Жарака жыртык жерлери жок. Айдоочу жакта көбүнчөсү жабыркайт. Коробка автомат. Баасы канча болду, таксыр эми? 1 170 000 сом экен. Аха. Бул дагы ушул адамга караштуу. 2019, жаңы алып келинген Кореядан. Коробка автомат, видеорегистратор бар. Бунун уже заводской монитору мындай стоячий. Анан радар дагы бар. Радар бар. Күзгүлөрүндө повторитель поворота айтмакчы мынакей. Комплектация бунуку жакшыраак. Мына мультируль. Бир аймактуу климат жакшы. Айдоочунун отурушунда желдетүү дагы бар. Антизанос, USB дагы бар. Бунун баасы канча болду? 1 100 000. 1 100 000 сом. Болду. Жакшы. Дагы жүрө берели. Машина кези каналы аркылуу унааңыздарды, мал мүлктөрдү, баягы кыймылдуу кыймылсыз мүлктөрүңүздөрдү, кызмат тейлөөлөрүңүздөрдү жана башка нерселериңиздерди дагы жарыялап, чыгарып сатсаңыздар болот. Бизге 701 118 118 номери менен кайрылыңыздар. Чыгарып бергенде, жарыялап бергенде ар дайым даярбыз. Так, бул жакта ушу таксыр сурап коебуз. Канча деп атасыз? 1 200 000 сом. 2020, коробка автомат. Бунда дагы ошол жол чейин ичинде жүрүү радары бар. Анан мынакей, дагы бир кошумчасы, мындай заводской өзүнүн тенти менен бар экен, сандыкча, деф бар. Комплектация дагы жакшы дейт. О, жакшы экен чындыгында. Азыр сразу айтып берейин эми: электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо, мини динамика, мультируль, мына круиз контроль. Эң негизи круиз контроль да аябай жакшы. Отуруштардын жылытуусу, бир аймактуу климат, ушундай. Так, анан кийин дефтин бачогу, мына көрүп атасыздар, индикацияда көрсөтүп атат. Жарымдан көбү бар экен. 165 922 километр чуркаган өзү. Негизи ушу дефти куюп туруңуздар, бул ушу аба ырайын булгабайт да, жакшы болот. Алдыңкы дөңгөлөктөрү, дискалар да мындай куюлган экен. Алты дөңгөлөгүнүн тең протекторлору жакшы абалда. Так, бул жакта баа болуп кетти да. Салам алейкум, кайсыл баа болуп атат? Мынабу баа болуп атабы? Мына баа болуп атат экен, 2019. Булбу? Канча деп атасыздар, сатарман? 1 200 000. 1 200 000. Аларман канчага көтөрдүңүз? Миллион. Жакшы, мынакей баа болуп атат экен. Так, ушул 2019 экен бул. Мына ишке даяр кылып, даярдап койгон. Көрүнүшүн көрүңүздөр. Кабинанын үстүндө да багажниги бар, сандыкча, нарашка. Салонду деле бир көрсөтүп кое берели. Мынакей мультируль, үч жылууту тең бар, кожалар бүтүн. Ошо 1 200 000 деп атат, миллионго чейин көтөрдүм деп атабы аларман, что атат. Бул жакта да баа болуп атабы? Жакшы го, портер экилер жакшы кетип атат. Мынабы? Бул 2019, бул да 2019 экен. Канча деп атат сатарман? Миллион. 1 миллион. Аларман канча чейин көтөрдү? 820 миңге чейин деп атат. В принципе, ортодо бир 50 миңдей, 50 миңдей болуп атат экен. Пробеги канча? Мына портер экилер жакшы сатылып атат го. Азыр портер эки менен портер, бул портер экилер көбөйүп деле калды деп ойлойм. Көп базарда, 60%дан көбүрөөкпү деп десем деле жаңылышпайм го. Так, эми кайтканча мындай катар менен кете береличи. Дубль кабинаны көрсөтүп коеюн. Портер эки, дубль кабина, 2022. Баасы жазылган эмес, коробка автомат, 555 12 42 22 номеринде. Ушундай кыска маалымат болуп калса, сөзсүз түрдө телефон номерлерин айтып кете берем. Өзүңүздөр телефон чалып, толук маалымат ээсинен сурап алсаңыздар болот. 2023төр экен ушулар. 2023. Мына дагы бир дубль кабина, 2018, 772 68 35 44 номеринде. Так, буну да сурап коелучу. Портер эки, 2020, родная краска деп жазылып турат. Стоячий монитор бар. Баасы канча болду? Канча? 1 200 000. 1 200 000 сом. Так. Так, баасы канча болуп атат? Буну азыр көрсөттүм өзү. 1 250 000. Мына ээси бул жакта экен эле. 2018 ушул. 1 250 000 сом деп атат. Так, салонун бир көрсөтүп коеюн. Бир аймактуу климат, мультируль, кожа, коробка алты ступка механика, iPod, AUX, USB разъемдору, мультимедиасына. 1 миллион, бул 1 100 000 сом, ушул эле адамга караштуу. Коробка механика. 1 100 000 сом. 1 миллион кеми бар мына. 1 миллион кеми бар дейт ушул Портер 2. Бунун жылы 2018. Мына. Коробка автомат. Көрсөтөлү. Мында да 3 жылытуу бар, рулю кожа, бирок мульти баскычтары жок. Типтроник эмес, жөнөкөй гана автомат деп атат. Мынакей коробка. Болду. Мына ушун менен биз дагы видеобузду жыйынтыктай беребиз. Ушул моментке чейин көрсөңүздөр, үзбөстөн ыраазычылык билдирем ушундай көрүүчүлөрүбүзгө. Дагы да башка видеолорубузду ушундай темпте көрө бериңиздер активдүүлүк менен. Албетте, лайк басып, комментарий жазганча.